Акыркы 24 саат ичинде республикада 326 лабораториялык тастыкталган COVID-19 жана 94 клиникалык эпидемиологдук тастыкталган COVID-19 илдетин жуктуруп алгандардын жаңы учуру катталды. Жалпысынан 420 жаңы учур катталды. Вирусту жуктуруп алгандардын жалпы саны азыркы күнгө 56 170 адамга жетти. Акыркы суткада ичинде республикада COVID-19дан илдетинен каза болгон учурлар катталган жок. Акыркы сутка ичинде республикада 227 адам илдеттен сакайды. Айыккан адамдардын жалпы саны 47 843 адам түздү. Учурда республика боюнча 6673 адам дарылануудан өтүп жатат. Анын ичинен 3274 амбулатордук шартта, 3399 стационардык шартта өтүп жатат.